Energetikalık koopsuzlukta kamsızdoo maksatında Batken rayonunun Kıştut ayılında Çakan Kestin kuruluşu jürüdü. Jergiliktüü investor tarafından 1 milyon AKŞ dolarından aşuğun karajat sarttal. Kuruluş işleri bütse bir neçe ayıldı elektri energiyası menen kamsızdayt. Smetalık bağısı 1 milyon dolardan aşuğun. Bu küçük kez cumuşka berilip kala turgan bolso, bir kaskatı bir Kıştut ayılın elektri energiyası menen kamsız kılat. Экинчи каскаты кошула турган болсо, бул Таян айылындагы электр энергиясы менен камсыз кылат. Кыштагы суу менен 6-7 трансформатор жүздүккө жарайт да, бир эле нерсе. Эл жазда болсо, бир эле каскат 10'дон ашык турбинаны иштетет. Суу 6 кубка чейин көбөйөт да. Бул кыштыгыга башка, жазыга башка болуп калат. Эгер жазда 6 ай ток көп чыгат, кыштыгыда мындай болуп чыгат. Анан быйылкы жылга нарыгы экинчи каскатка уруксат берип калсалар, күзгө чейин бүтүрсөк, мындай жалпак тил менен айтканда Таян Кыштутка жарап калат да. Район башчысы кичи кестерди куруу боюнча аракеттер көрүлүп жатканын билдирди. Бул багытта инвесторлорго жергиликтүү бийлик тарабынан да колдоолор көрсөтүлүп, артыкчылыктар каралат. Келечекте Баткен районунун тоолуу айылдарын кичи кестер аркылуу электр энергиясы менен камсыздаса болорун айтат. Жогорку тарапка дагы 2-3 ушундай мини кестерди куруу пландаштырган. Эгерде ошол мини кестерди кура турган болсок, биз мынабыл Özbek Respublikasının Sok rayonu menen çekteşken dara zonası, dara zonasının jorku aymağı dep koyuz. Ошол зардалыга чейинки аймак айылдар толугу менен электр энергиясы менен камсыз болот. Кыргызстандын аймактарында электр энергиясына болгон муктаждыкты жоюу максатында чакан кестерди куруу планы ишке ашырылып жатат. Аны курган ишкерлерге салык жагынан жеңилдиктер берилүүдө. Баткен облусунун аймагында жалпы 6 чакан кестин курулушу жүрүп жатат. Электр энергия коопсуздугун камсыздоо багытында Баткен облусунун аймагында кечи кестерди куруу маселеси келип чыкты. Быйылкы жылы Кадамжай районунда 2 жерге 5 жана 7 мегаваттык, Баткен районунда 2 жерде 29 мегаваттык, Лейлек районунда 2 жерде 6 мегаваттык жана 600 киловаттык кестерди куруу аракеттери көрүлүүдө. Өткөн жылдын октябрь айында уюштурулган инвест форумда министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Баткен облусу суу ресурстарына бай экенин айтып, чакан кестерди курууга инвесторлорду чакырган. Буга облуста жайгашкан ири дарыялар ыңгайлуу келип, кыргыз орус өнүктүрүү фонду каржылоо булагы болууга даяр экенин айткан. Баткенге инвестиция салуунун бир тармагы бул энергетика. Лейлектеги ак суу, Козу Баглан, Баткендеги ак суу, Исфайра, Кожешкен, Сок, Кадамжайда Исфайран сай, Аксай, Шахимерданда сыяктуу ири дарыялар чакан кестерди бүтүп жатат. Кыргыз орус өнүктүрүү фонду даяр сиздерге. Ушул кестердин проектлерин баары даяр болсо акчасын бөлүп берүүгө. Мен дагы бир жолу айтайын, именно ушул проектлерге финансы министрлиги гарантия берет да. Энергетика министрлиги 2021 жылы 48 кичи кес курууну максаттаган болсо, чакан кес курууга ниеттенген 20 компанияга күбөлүк берген. Анда кестерди куруу долбоору 2022 жылдын 1 мартына чейин ишке ашырыла башташы керектиги айтылган. Республикада жалпы кубаттуулугу 54 мегаватт болгон 19 чакан кес иштейт. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.